Эгер сиз жүрөгүңүздүн жарымын издеп таппай жүргөн мырза болсоңуз, анда азыр экрандын артындагы сулуу жана ажарлуу кыздарга көз чаптырыңыз. Аты жөнү Арынова Бурул Эрнисовна, туулган жери Чүй облусу, туулган жылы 1989 жыл 9 сентябрь, бою 166 сантиметр, салмагы 55 килограмм, билими Бүбүсара Бишеналиева атындагы искусство университетин аяктаган, учурда ырчы. Негизи аял заты мырзаларга кандай десем бир башкача мамиле кылат болуш керек. Ар бир айым эле өзүн оюндагы, кыялындагы мырзасын издеп келет болуш керек. Мага көбүнчө жөнөкөй мырзалар жагат, туруктуу, билимдүү жана баягы ички дүйнөсү бай ушундай мырзалар жагат. Анан албетте тамашаны, юморду түшүнө билген, ата энесин, үй бүлөсүн сыйлаган мырзалар менен табиетимдеги мырза деп айтсам болот. Багындырыш үчүн мен үчүн кафе же клуб андай нерсе роль ойнобойт. Эң негизгиси мырзанын мага болгон мамилеси, сүйүүсү ошол. Же болбосо билбейм, романтик мырзалар деле жагат да, бирок ал үчүн сүйүүсүн билдирүү үчүн тоого чыгып сүйүүсүн арнап, же болбосо кафеге барып ал үчүн ал кажет деле эмес. Мен үчүн билими мен үчүн абдан маанилүү. Анан албетте эгерде туруктуу мырза болсо, билимдүү болсо, ал айтып атпайсызбы, ошо каражат жагынан мүмкүн тартыш болсо депчи, билимдүү мырза дайыма алдыда жүргөнгө аракет кылат. Үй бүлөсүн бакканга, үй бүлөсүн гана эмес, ата энесин дагы жалаң жакшы нерселерди тартууганга аракет кылып жүрөт да. Ошондуктан мен үчүн бир аз роль ойнойт деп айтсам болот ачык эле. Клиптердин көркүн ачкан жаш актриса жана модель Эркайым келечектеги күйөөсүн сулуу сөзүнө так жана камкор болушун каалайт. Эгер сиз өжөрлүү болсоңуз, анда жылдыздуу бийкечтин жүрөгүн багындырууга шашылыңыз. Аты жөнү Абдуллаева Эркайым Назербековна, туулган жери Бишкек шаары, туулган жылы 1995 жыл 20 январь, бою 170 сантиметр, салмагы 50 килограмм, билими кыргыз орус славян университетинин юрдика факультетин аяктаган, учурда фотомодель, жеке ишкер. Чын айтсам, менин көңүлүмдү буруш үчүн бала так сүйлөгөн, жалган айтпаган болуш керек, анан өжөрлүү болуш керек. Анткени азыр балдар 1-2 жолу жазып туруп, анан свидание чакырат. Анан чакырганда жок деп, анан кичине кадаланып койсоң, экинчи жолу уже жазбай калат да. Ошон үчүн мага жагат мындай, когда балдар добиваться дейт го, ошондой балдар жагат. Мен бир сүйүп калсам, аны өмүр бою сүйгөнгө даярмын, если мага жакшы мамиле кылса. Мен бир жаман сапатым бар, мен келбетин карайм. Мага сулуу балдар жагат да. Ошо анан бирок албетте характери да жакшы болуш керек. Мага да кылган мамилеси, менин ата энеме кылган мамилеси да жакшы болуш керек. Ошондой болсо мен материалдык жагын карабайм. Мен ойлойм, баарыны экөө кылса болот, бутка турса болот экөө. Мен плов эч жасай албай койдум, азыр деле жасай албайм, бирок үйрөнөм деп деген максатым бар. Анан мен манты жакшы жасай алам, анан лагман ошо камырга жакынмын да, камыр менен болгон тамактарым баары жакшы жасалат. Ал эми өзүнүн жылмаюусу менен мырзалардын көңүлүн өзүнө бурган шоу-бизнеске жаңыдан аттанып эл оозуна алынган Толгонай Арзыкеева көзмө көз жолугуп баарлашуу мен үчүн маанилүү дейт. Аты жөнү Арзыкеева Толгонай Булотовна, туулган жери Талас облусу, туулган жылы 1998 жыл 11 февраль, бою 158 сантиметр, салмагы 43 килограмм, билими кыргыз улуттук университетинде 2-курста окуйт, учурда ырчы. Мага болсо негизи мындай көп деле ошону ойломоптурмун, бирок мындай бетме бет сүйлөшүп паркта сейилдеген көбүнчө жан дүйнөмө жакыныраак да. Балдардан жөнөкөй экенсиң дейт, анан жакшы кыз экенсиң дегендерди угам. Айылга барып ошо жактан өзүмдүн турмушумдо мындай эч кандай кыйынчылыктарын деле көрбөй элемин.
Бирок бул суроого такта жооп бере албам да, себеби мындай оюбуз батыл алмаштырат эмеспи. А бирок эгерде ошондой шарт болуп калса, бунун эч кандай кыйынчылыктарын көргөн жокмун. Көрбөйм да. Шайыр Мүнөз өз кесибин жакшы көргөн Супер КЖ порталынын Супер ТВ бөлүмүнүн эрк алып баруучусунун табетиндеги мырза эмгекчил, иштин көзүн таба билген жана келечегин ойлогон болуусу абзел. Эгер сизде ушундай сапаттар болсо, анда Нуржандын сыйын арзысыз. Аты жөнү Сыманова Нуржан Нурлановна, туулган жери Жалал Абад облусу, туулган жылы 1997-жыл 9-май, бою 167 сантиметр, салмагы 47 килограмм, билими кыргыз орус славян университетинде 2-курста окуйт. Учурда Суперкежи порталында алып баруучу. Менин жүрөгүмдү кандай мырза багындыра алат? Менин жүрөгүмдү эмгекчил, иштин көзүн билген, тынбай эмгектенген жана ошондой эле жашоого койгон өзүнүн чоң-чоң максаттары бар, амбициясы бар, стимулу бар адам менин жүрөгүмдү багындыра алат. Эгерде ушул сапаттардын баары болсо, мен ага мотиватор болуп бермекмин. Мен жакшы шартта, комфортто, жакшы жашаганга умтулуп келем. Бирок бул нерселерге бирөөнүн кадам аркылуу, бирөө аркылуу же болсо бирөөнүн жардамы менен жеткенге эмес, өз аракетим менен, өз күчүм менен жеткенге аракет кылам. Мен азыркы учурда болгону 20 жашта болгондуктан, чын дилимден бирөөнү сүйүп, жакшы көрүп кала элекмин. Бирок ошентсе дагы көргөн кинолорумдан, окуган китептеримден сүйүүгө ишенем. Сүйүү жок болсо, дүйнөдө эч ким деле жаралмак эмес да. Бир эки адам сүйүшүп, алардан кийин балдар жаралып, ошентип дүйнө жаралганда. Бирок сүйүүдө туруктуумунбу? Бул эгерде эки адамдын мамилесин ала турган болсок, сүйүүдө ар дайым эки адам болот. Жана ошондой эле эки адамдан тең бирдей аракет, бирдей сүйүү талап кылынат. Ошондуктан эгерде мен тандаган мырза мага туруктуу болсо, мен ага да андан өтүп туруктуу болом. Эгерде мага туруксуз болсо, ага андай жооп кайтарбай эле жөн эле андай адам менен мамилени токтотпойм. Ой, не говори, блин, а то оказывается это плохо, когда ты даешь интервью. Я, оказывается, да, привыкла брать интервью. Бүттү. Башка суроо жок. Мен дагы бергим келет. Анда вообще бул кот кой кантип? А все что ли? Ушуну кантип грамотно айтса болот, реалдуу көрүнүштө жүргөн жагат деппи?